Рамазан пайгамбарыбыз Меккеден Мединага көчкөн, баарыбызга белгилүү. Меккеде өтө кысым болгондуктан, дин үчүн сахабалар пайгамбарыбыз баш болуп, баардыгы Меккеден Мединага өткөн. Пайгамбарыбыздын Меккеден Мединага көчкөндөн башталганы хижрат деп айтылат. Ошондон баштап ай санагы, ислам боюнча ай санак башталган да. Пайгамбарыбыз Мединага көчүп барды. Мединага көчүп барганда ал жерде биринчи кылган иштери мечит куруу болду. Ошол Мединага көчүп баргандан кийин пайгамбар биринчи намазды мечиттин Аксо тарапына окуйт эле. Кийин ошол жерге көчүп баргандан кийин ошол Аксо мечитинен Каба жакка караш жөнүндө буйрук келди, намаз ушул жака карап оку деп. Ошо менен биргеликте Рамазан орозосу парз болду. Себеби пайгамбарыбызга чейин ал жерде мединалыктар Ашура деп, Ашура, мухаррам айынын 10-күнү Ашура деген орозо тутушат эле. Пайгамбарыбыз келгенден кийин бул Рамазан айы келди. Рамазан айы ислам эсеби боюнча бул тогузунчу ай болуп эсептелет да. Бул ислам келгенге чейин эле арабтарда бул айтылып келген. Өзү арабтарда өзү 4 ай өзгөчө ай болгон, 4 ай: Зулкада, Зулхажа, Мухаррам, Ражаб деп, ошо 4 ай өзгөчө ай болгон. Ушул айда булар исламга чейин эле уруш болгон эмес, жок, согуштар токтотушкан, ошол айларды ыйык айлар деп эсептешкен. Бирок Рамазан алардын катарына кирген эмес. Кийин Аллах Таала Куранда Рамазан айын өзү, Куранда аты айтылган, башка айлар айтылмаптыр да. Бир гана ошо Рамазан деген, Рамазан айы ошол Куранда айтылып калган. Анан ошол Рамазанда Куран түшүрүлгөн. Ошол себептен Рамазан айы бул айлардын султаны, эң ыйык ай болуп, мындайча айтканда, ошончо эсептелип калды. Рамазан жөнүндө Аллах Таала Куранда эмне деди? Эй, ыймандуулар, деди, силерден мурдагыларга орозо парыз болгондой эле силерге дагы орозо парыз болду, силер такыба болушуңар үчүн, деди. Орозо тутуштан максат такыба болуш, күнөөдөн тыйылуу. Өзү такыба дегенде жакшы түшүнүп алыш керек болот да. Такыба деген эмне десе, такыба деген сен менен Аллах Тааланын азабын тосуп тура турган, Аллах Таала буйруган амалдарды аткаруу, Аллах Таала тыйган нерселерден тыйылуу, ошол такыбалык да. Такыба десе, башын жерге салып жүргөн ойдойт да көбүнчө. Такыба деп, такыба деген, такыба ошо башын жерге салып жүрүш эмес. Такыба деген Аллах Таала эмнени буйруду, ошону аткарса, такыба болот. Аллах Таала эмнеден тыйды, ошо тыйылган нерседен тыйылса, бул Аллах Тааланын азабынан бендени тосуп тура турган нерсе такыба экен да. Ошону айтып атат Аллах Таала: силерге ошол Рамазанда орозону силерге парз кылды, мурдагыларга парз кылгандай, силердин такыба болушуңар үчүн, деп. Анан ошол аяттын улантысында ушинтип айтып атат: силерден ким орозо мезгилинде ооруп калса же сапарга аттанса, ал күндөрдүн ордуна башка күндөрдү толуктап берет, дейт. Ооруп аткан күндөрдү токтотот, сапар болсо, сапар болсо токтотот, кийин башка күндөрдө тутуп берет, дейт. Орозо тута албай турган адамдар жакындын тамагын төлөйт, дейт. Жакындын тамагы дегени фидия төлөйт. Мисалы, көп адамдар орозо тута албаса, өнөкөт оорулар менен ооруса, кексейип калып калган болсо, жакындын тамагын төлөйт. Жакындын тамагы деген жакын бир күнгү жакшы тамак тоюш керек. Былтырлар айтып аткан жок дегенде, мындай эсептесең, 150 сом, 200 сомдон айланыш керек депчи. Ошо жок деген үчүн. А эгерде жанагы кудайга салыштырсаң, анда эч канча деле болбойт, 50-60 сомдон бир адам тойбойт да. Ошон үчүн жок дегенде 150 сомдон, 200 сомдон эсептеп, жакын тамак бериш керек. Ошону 30 күн бериш керек. 30 күн ошону айтып атат. Ким орозо тута албай турган болсо, жакынын тамагын төлөш керек. Буну фидия деп коет. Ким андан ашыкча жакшылык кылса, ал өзү үчүн жакшы дейт. Бул деген кээ биркилер үчүн жакынын тамагын төлөп койду, бирок ден соолугу жакшы болуп кетти. Анда эмне кылат? Дагы орозо кармап койсо, жакшы деген экен да. Болду да, бияр берип койду, бүттү да эмес деген маселе жок экен да. Дагы орозо кармаса, кармаса, жакшы деп айтылат. Эгер билсеңер, орозо кармаганыңар силер үчүн жакшы деп Аллах Таала аяттын улам ушундай айтып атат. Рамазан айы, бул айдын өзгөчөлүгү айтылат. Рамазан айы, бул айда адамдарга туура жол болуп, ушул туура жолдун жана жакшы менен жаманды ажыратуучунун ачык далилдери болуп, Куран түшүрүлдү дейт да. Бул айда Куран айтты да, бул туура, бул туура эмес, бул адал, бул арам деп, бүт ушул нерсени ачыктап, далилдеп көрсөтүп, ошондой Куран китеп ушул айда түшүрүлдү, Рамазан айында түшүрүлдү. Силерден ким ушул айга күбө болсо, орозо турсун. Ал бирөө ооруп калса же сапарга чыкса, башка күндөрдө санын толтурсун. Алла силерге жеңилдикти гана каалайт, кыйынчылыкты каалабайт. Санды толуктагыла, силерди туура жолго салгандыгы үчүн Аллахты улуктагыла. Мүмкүн силер шүгүр келтиресиңер деп Аллах Таала ушул аятта айтып атат. Аллах Таала бизди ушу туура жолго салгандыгы үчүн, Аллах Таала бизди орозо туттурган, насип кылгандыгы үчүн Аллах Таала шүгүр айтыш керек да. Альхамдулилля, орозо кармаган. Альхамдулилля, ошо орозо парыз экенин билип калдым деп. Канча жүргөнбүз да орозо парыз экенин билбей, буга маани бербей. Ал бизди ушу Аллах Таала бизге тофук берип, ушул туура түшүнүк берип, туура жолго салып, анча Аллах Таала шүгүрлөр айтыш керек. Эми бул жерде ушул аяттарда биз түшүнө турган болсок, Рамазан деген эмне десе, бул Рамазан деген орозонун айы деген сөз экен да. Рамазан келдиби, демек, орозо кармаш керек. Болду, башка сөз жок. Орозонун айы, орозо кармаш керек, шылтоолоно керек, адисин айта билиш керек. Колдон келсе, орозо кармаш керек. Рамазан эмне десе, бул Рамазан Курандын айы. Азыр Куран окуш керек. Эч жок жерде таравих намазына келип Куран угуш керек жерде ыкыдалып, 20 ракат таравих намаз окуш керек. Куран катым болуп атат. Ошо келип катышыш керек. Рамазан эмне десе, бул Рамазан деп такыба болуштун айы. Кантип такыба болосуң? Аллах Таала адал кылган нерседен тыйылып атасың, кара. Тамак ичүү адал эле, суу ичиш адал эле, өзүңдүн никедеги аялга кошулуу адал болчу. Ушул адал нерседен тыйылып аткан инсан арам нерседен жөн эле тыйылат деген сөз да. Адалдан тыйылып аткандан кийин арамдан жөн эле тыйылат. Адам ушунда такыба болот. Ушул такыбачылыктын үйрөнүп турган ай. Демек, тыйылса болот деген сөз да. Рамазан, бул ай Аллах Тааланы улуктай турган ай. Бул Рамазан Аллах Таалага шүгүр кыла турган ай. Сен бул айда билесиңер, береке жаап турган айда үйдөн эле карасаң, өтө береке болот. Береке жаап турган ай. Рамазан бул чындыкты таба турган ай. Рамазан бул тооба кыла турган ай да. Я Алла, жаманды кечир. Рамазан айы жалбара турган, ой жүгүртө турган ай да. Рамазан айы Аллах Таала койгон чектерди көзөмөлдөөчү ай экен да. Муну кылба, муну деп бүт чектерди карай турган ай. Рамазандын дагы бир жакшы жери, 1000 айдан артык болгон кадыр түн жашырылган ай экен да. Мына Рамазан ушундай экен. Бул мусулман үчүн куттуу ай экен да Рамазан. Рамазан деген сөз араб сөзүнөн, рамиз деген сөздөн келет экен. Бунун кыргызча мааниси жайдын күндө күн аябай ысып, жердин бетин чаң басканда, жамгыр жаап, бүт немелер жууп кеткенде абал айтат экен да, ошондо рамиз деп коет экен. Же бир мааниси. Күн катуу ысыганда таштын бетин кыздырып үзөт деген маанидө түшүндүрөт экен да. Демек, Рамазан менен сиз менен биздин күнөөлөрүбүз ошол баягы чаңды жууп кеткендей жуат күнөөлөрдү. Же болбосо жанагындай ысып үзүп, баягы датты келтирип тургандай деген маанилерди түшүндүрүп, Рамазан сөзү ушул маанилерди өз ичине алат экен. Бул Рамазан айы, жана айткандай, жахилият доорунда деле айтылып келген 9-ай болгон, бирок бул ай ыйык айлардан болгон эмес. Кийин ислам келгенден кийин, пайгамбар болуп келгенден кийин бул ай анан ыйык ат болгон. Эми бунун таасири ушундай болот да. Пайгамбарыбыз Мухаммад салам Ясриб, Мединанын мурунку аты Ясриб болгон. Пайгамбарыбыз Ясрибке барганда Ясриб эмес, ал Медина Мунаввара, нурдуу шаар деген атты алган дейт, таасирин берет дейт да. Кайсы бир аймакта бир берекелүү нерсе бар болсо, ошол береке ошол аймакка кандай таасир берет дейт. Рамазандагы ушундай береке бар, бул да ошондой таасирин бере турган ай дейт да. Ушу таасирин бере турган ушундай нерсе дейт. Ошондой Рамазан ушундай айлардан. Пайгамбарыбыз өзүнүн сахабаларын Рамазанга даярдап кубат берет дейт да. Качан ошол Ражаб айы келгенде пайгамбар дуа кылат эле. Ражабты, Шабанды бизге берекелүү кыл, я Алла. Бизди Рамазанга жеткиз деп дуа кылат эле да. Караңыз, Рамазанга бизди жеткиз деп. Альхамдулилля, сиз менен бизди Аллах Таала бүгүнкү Рамазанга жеткизди. Шүгүр кылайлы. Себеби бул айларда былтыр эле кээ бир адамдар бар эле катарыбызда. Бүгүн жок, алар бүгүн Рамазанга жетише алган жок. Сиз менен бизди Аллах Таала Рамазанга жеткизди. Эми бунун кадырын билели да. Кадырын билип, көп ушул соопторду алып калайлы. Рамазан айын ушундай айткан экен. Бул үрөндү себе турган ай. Үрөндү себеп көп түшүм ала турган ай. Ошол үрөндү себеп көп түшүм алат. Кантип десе, бул айдагы нафил ибадаттар фарыздын ордун өтөт, фарыз ибадаттар 70 фарыздын ордун өтөт деген экен да. Ошон үчүн колдон келсе көп жакшы амалдарды кыла турган ай экен. Пайгамбарыбыз дагы бул ай күнү ушинтип айтат. Куттуу Рамазан айы келди. Куттуу Рамазан айы келди. Улуу Алла бул айда силерге орозо кармоону парыз кылды. Ушул айда асман бейиш эшиктери ачылып, тозок эшиктери болсо жабылат. Жана шайтандардын адашкандары байланат дейт да. Анча-мынча майда шайтандар бар экен, баары шайтандар байланат дейт экен да. Баягы өтө баягы ашынган шайтандар ошол чоңдор ошо кичинелер экен да. Рамазандын, Рамазан айынын эң биринчи алгачкы түнү келгенде эле шайтан жана адашкан жиндер чынжырга байланып, тозок эшиктери жабылат. Жана эч бир ачылбайт. Аз тозок эшиктери жабылган бар экен, караңыздар. Бейиштин эшиктери ачылып, жана эч бири жабылбайт. Кийин бир периште мындай деп үн салат экен. Эй, жакшылыкты каалаган, ибадат жана кулчулукка кел дейт экен. Карагыла, периште жар салып атат. Эй, жакшылык каалаган, ибадат менен кулчулукка кел деп чакырат экен. Эй, жамандыкты каалаган, күнөөлөрдөн баш тарт деп дагы жар салат экен бир периште. Алла ушул айда оттон азапка чыгарган көптөгөнү бар. Жана Рамазандын бою ар күнү ушундай болот. Бул айда ар күнү тозоктон адамдар бошотулат экен. Тозоктон бошотулат, бошотулат, бошотулат. Ар күнү ушинтип тозоктон бошотулат адамдарчы. Мына ушундай ыйык ай экен. Ошон үчүн Пайгамбар башка хадистерде берет. Эгер силер Рамазандагы жакшылыкты билгениңерде, жыл 12 ай Рамазан болсун арзуу болуп калат деген айтат да. Ушундай жакшы айды колдон бүгүн чыгарбастан аракет кылыш керек. Эми дагы Пайгамбар келип атат. Рамазан айы силерге берекеси менен келди дейт да. Рамазанда береке келет экен. Алла ушул айда силерди бай кылат, ошондуктан силерге ырайым түшүрөт. Каталарды жок кылып, бул айда дубаларды кабыл кылат. Алла Таала силердин Рамазан айындагы ибадат жана жакшылыкта бири бириңер менен жарышууңарды карайт дейт, көңүл бурат дейт. Бул айда жакшылыкта жарышыш керек экен да. Себеби Алла Таала ушул айда эмне жакшылыкта жарышып атканыбызды карап, Алла Таала көңүл бурат экен жана периштелерге сыймыктанат экен. Карап, менин пенделерим деп сыймыктанат, Алла Таала сыймыктанат. Анда эмесе жасаган жакшылык жана жакшы нерселер менен Алла Таала өзүңөрдү көрсөтүп келет дейт да. Мынакей, азыр өзүбүздү Алла Таала көрсөтө турган ай келди. Рамазан айында Алланын ырайымынан өзүн кур калтырган инсан эң бактысыз инсан болот да. Ушул айда дагы ушул Алланын ырайымынан кур калган болсо, бул бактысыз адам кур калат экен да. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, бул айды колдон чыгарбайлы. Пайгамбар салам орозону ушундай деп, биз орун ээлерибиз ай мынча мынчадан жарылат деп колдонуп көрсөткөн бар экен да. Бул дегени ай көбүнчө 29 күндөн жарылат айткан экен да. Ошон үчүн баягы жылда 10 күндөн жылып кетип атканы ошол. Жай деле жазда келип, барып барып кышка келет, ушинтип жылат да, 10 күндөн жылат. Күн эсеби менен эсептегенде ортосунда жылда 10 күндөн эсептейт. Ошон үчүн айдын көбү 29-дан жарылат экен. Кээде орозо 29 күн болгон күндөр да болду да, көп адамдар неме кылды, эмне болуп кетти? Азыркы молдолор дешти го, Рамазан 30 күн эле болчу деп, булар 29 күндөн чыгат деп жүргөндөр болду го. Себеби Рамазан дагы 29 күндөн жагы баштан экен да, ошондо билип койгону жакшы болот. Ошол сүйүктүү пайгамбарыбыз саламга Рамазан айы келгенде Жабирел алейхисалам келип, көп Куран окуп берет эле дейт. Пайгамбар саламга акыркы жылы Куранды эки сыйра окуп берген экен Жабирел алейхисалам. Демек, бул айда Куран окуйду. Пайгамбар салам ошол Рамазан айынын акыркы 10 күндөрүндө этикап отурат. Өзү пайгамбар салам 9 жылбы же 11 жыл экен, ошондо орозо туткан, орозо ошондой эле туткан да. Ошонун канчасын, бир 2 жыл эле 30 күн болсо, калгандары 29 күн эле туткан экен орозочу. Пайгамбар ушул Рамазанда 10 күндөн этикап отурган экен. Акыркы өтөр жылы 20 күн этикап отурган экен да. Пайгамбар салам бизге ошол буйруган экен. Мындай айтат го, кадыр түн ушул айга бекитилген деп. Бекитилген ушул кадыр түндү акыркы 10 күндүктүн так күндөрүнөн издегиле деп айткан экен. 23, 25, 27, 29 күндөрдө. Бизде көбүнчө 27синде адам болуп калган. Анан Рамазанда дагы садака бериш керек дейт. Рамазандын дагы бир пайдалары эмне десе, бул Рамазан кут берекелүү, коноктук, сый көрсөтө турган ай экен да. Бул Рамазан айы ибадаттын, ырайымдуулуктун, кечиримдин айы экен. Рамазан айы жан жана дене үчүн, инсан жана коом үчүн такыбалыктын, арамдан коргонуунун айы экен. Рамазан айы саламаттыктын, тынчтыктын, бакубатчылыктын, өмүрдүн айы экен да. Бул Рамазан деген, Рамазан айы тууганчылыктын, жардамдаштын, бөлүштүн айы экен. Рамазанда да бир нерсени билишибиз керек экен. Бай адам ачка калган учур болбойт экен, кем болот экен да. Бай кембагалдын акыбалын түшүнө турган ай экен да. Кембагал бечара ошентип ач кала турбайбы деп, курсактын ачканы эмне экенин түшүнө турган, кембагал ачкалыктан кыйналганын түшүнө турган ай экен да. Тиш ооруган адамдын. Кудай менен иши жок дегендей, баягы ачка калган адам ачканын камын билбейт экен да. Ошон үчүн айтып атат, бул Рамазан айы жакындын акыбалын түшүнө турган ай дейт да. Кеч кечен кылсаң, ач жүрсөң, билесиң, жакындыкы дайыма ач жүрөт экен да. Орозо туткан адамдыкы ооз жапканга чейин ачат да. Ооз ачкандан кудай кааласа, бир нерсе бар экенин көрүп турабыз. Ушу жакын айын түшүнө турган ай. Бул Рамазан айы ошо ач жүргөндө токчулук жакшы турбайбы деп, токчулуктун кадырын түшүнө турган ай экен да. Рызкы берип аткан Раззак заттын берешендигин шүгүр ошо түшүнө турган ай экен. Эй Алла, ушундай бизге тынбай рызкы берип атат деп, ушундай экен. Кыскасы, Рамазан айы жакшылыктарга жыт толгон ай экен да. Бүт жакшылыктар ошол Рамазандын ичинде бекинген экен. Аллахтын элчиси деп атат: чоң күнөөлөрдөн сактануу шарты менен беш убакыт намаз ортосундагы күнөөлөргө кафарат, жуманын ортосундагы күнөөлөргө кафарат, Рамазан ортосундагы күнөөлөргө кафарат дейт да. Былтыркы Рамазандан быйылкы Рамазанга чейин чоң күнөөлөрдөн тыйылган болсо, чоң күнөөлөрдөн тыйылуу шарты менен болсо, ортосунда күнөөлөр кечирет экен да. Эми элестеткиле, былтыркы Рамазандан ушул Рамазанга чейин канча бир күнөөлөр өттү бизден, Алла өзү кечирсин. Ушул Рамазан менен ошол күнөөлөрдүн баардыгын кечирилген болсун Алла Таала. Мына ошондой туугандар, ошондой берекелүү Рамазан айында турабыз. Бул айды колдон чыгарылбойлу, жөн эле өткүзүлбөйлү, жакшы амалдарда жарышайлы, жакшылык иштерди көбүрөөк кылайлы, колдон келсе кайрымдуу иштерди, бейбит чараларды, садакаларды көбүрөөк кылайлы. Мына ушундай айдын үстүндө турабыз, бул айды өткүзүлбөйлү. Ошон үчүн аалымдар үчүн түшүндүрүп экен. Рамазан бир балды сынып кала турган идишке салыштырылат. Бир бал сынып кала турган идиште кандай этият кылгандай, Рамазанда ошондой этият кылыш керек экен да. Рамазанда көздү сакта, кулакты сакта, тилиңди сакта деп айтат да. Мына ошолорду сактайлы. Ким Рамазанда жалган айтканын таштап алса, жанжалын таштап алса, жаман адаттарын таштап алса, анын орозосуна Алла Таала муктаж эмес дейт экен да. Кээ бир адамдар бар дейт, күндүзү ачка калгандан, түндөсү уйкудан калгандан башка эч нерсе таппайт дейт да. Күндүзү кечки кездери ачка жүрөт, орозо алган, бирок күнөөдөн тыйылбаган үчүн сообу жок болот. Кээ бир адамдар түндө туруп тахажжуд окуйт, күнөөдөн сакталган үчүн түндө уйкудан калгандан дагы сообу жок болот да. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, Рамазандын сыйлыгын Алла өзү берет, муну айткан Алла Таала. Пенденин баардык кылган амалы өзү үчүн, орозосу мен үчүн, орозо менен өзүм берем деп атат сыйлыгын. Эми Алла Таала өзү берген болсо, бул элестетип болбой турган экен да. Эми өзү болсо кандай берет эми, башкача берет да. Сен намаз окуп атсаң, адамдар сени көрүп турат. Закат берип атсаң, кембагал көрүп турат. Ажылык кылсаң, сени бирөө көрүп турат. Орозонун бери гана Кудай көрүп турат. Эч ким жок жерде суу ичип алсаң да болот эле, нан жеп алсаң да болот эле, эч ким жок жерде. Бирок эч ким жок жерде Алла Таала көрүп туруп деп, сууну ичпейсиң, нанды жебейсиң, өзүң өзүң албайсың. Ошон үчүн Алла Таала менен болгон байланыш болгон үчүн Алла Таала онун сыйлыгын өзүм берем деп айткан экен да. Алла Таала баардыгы ошо өзү берген болсо, ошо сыйлыгын. Орозону колдон чыгарбайлы, жакшы амалдарды кылайлы, бул күндөрдү көп ибадат кылайлы. Мечиттерге барып, таравих намаздарына катышайлы. Үйдө жата бербөйлү, аракет кылайлы. Ар кандай соц тармактардан угуп атасыңарбы? Үйдө катындар окуйт, мечитте эркектер окуйт, тайрабы. Эчке кел, эркек болуп үйдө отура бербей. Субханaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Аллах Таала орозодон ибадаттарыңызды кабыл кылсын. Канча адамдар ушундай үмүт ифтар этип атат, Аллах Таала ошолорду ифтар этип калсын. Канча адамдар тилкесинен туруп таравих намаз окушуп атат, баардыгы таравих болгон намаздарды кабыл кылсын. Эми ошо көпчүлүктүн дуасы кабыл алат. Ооруп аткандарга Алла шифа берсин. Сапарда жүргөндөр бар, Кудайым сапарларын жеңил кылсын. Үйлөрү алып аткандар бар, үйлөрүн, турмуш жасап турмуш жасасын. Ар бир үй бүлөлөр бактылуу болсун. Уруш жандардан алыс болгон бактылуу болсун. Алла Таала элибизге, жерибизге береке берсин. Аллах Таала баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирип, орозолорубузду кабыл кылсын. Ушу жамаатыбыздан дуа кылган, садак кылган балдар бар экен, анан эне ушундай дуа кылып койсоң, кеңеш, кайрат деп, ушундай сапар экен. Аллах Таала ошо сапарларын жеңил кылсын, садакаларын кабыл кылсын, өмүрүнө барака берсин, дүйнөдө, акыретте бактылуу кылсын. Аллах Таала баардык орозобузду кабыл кылсын. Аллаху акбар. Ассаламу.